Айланайын, жамгыр жаап, күн бүркөлсө, чыдасаң болот. Адамдын каш кабагы бүркөлүп турсачы, жанына баргың келбейт, аны менен мамиле да кылгың келбейт. Ошон үчүн кыргызда бир сөз бар: ашың болбосо да, кашың болсун. Жылмайганды үйрөнөлүчү, айланайындар. Чын, чыгышта, батышта, Европада, Америкада бүт эле жылмайган. Мен дайыма айтам го, Америкада кетип атсаң, баары эле жылмайып жүрөт, баардыгы эле жылмайып жүрөт. Кээде кетип атсаң, тааныбаса деле, көзүңө көз чагылышып калса, хай деп өтүп кетет. Ушунчалык сүйүнөсүң, сен да кечке бирөөнү издейсиң, мен да бирөөгө хай деп коеюн депчи. А бизде болсо бүт дүйнөнүн проблемасын бүт кыргыздар чечкендей да. Пешене мындай да тырышып калган, мындай дагы тырышып калган. Апамдын сөзү бар: балам, дейт, түрүң өзгөрсө, дилиң өзгөрөт, дейт. Жылмайып жүрсөң, дилиң дагы жаркылдап жүрөт. Былтыйып жүрсөң, былчыйып жүрсөң, ошого жараша дилиң дагы бүркөлөт. Анан каяктагы бакыт? Ошон үчүн мен дайым барган жерде айтып атам, эстеп калыңыздар: жүзүбүздө жылмаюу болсун, тилибизде таттуу сөз болсун, колубузда белек болсун. Белектин баардыгы кытайдын жалтырак жултурактары эмес, мына китептерден болсун.